Мына ушул менин тандаган жолум, апаке. Мен үчүн атак даңк, кадыр барк, адамдардын көңүл чордонунда болуу максат эмес. Эң негизгиси, атамдын мага берген тарбиясын, акыл насааттарын көңүлүмө бекем түйүп, бирөөнүн акысын жебестен, карызгөйлүк менен тартып албастан, Аллах Тааламдын берген ырыскысын маңдай терим, адал эмгегим менен иштеп, үй бүлөмдү багып жүрөм. Мен тууралуу атам экөөңүздөрдүн санааңыздар тынч болсо, менин кадыр баркым ошол. Бир туугандарымдын, өмүрлүк жарымдын жана неберелериңиздин көңүл чордонунда болуум мага жетиштүү. Бул жумуш мага сабырдуулукту, чыдамкайлыкты жана тырышчаактыкты үйрөттү. Жакындарымдын, агайыни досторумдун жана мекенимдин баркын сездирди. Бүтүндөй дүйнө сиздин бир жоолугуңузга, атамдын бир костюмуна тете эместигин түшүндүм.